Borborun Bişkek şaharım, özümde kuvanış var. Ötkürüp tattığı gündü, ömürde ulanış var. Bişkekim, borbor şaharım, ümitsin göktür için. Öçbögün jarık bolgun, jaştardın özgün için. Tadıp bul jaşaylıçı, tarıkta ülgü bolup. Bişkekim, güzgü sumal, jarıkıra ülkü için. Var bolunuzlar, Bişkek şaharımızın turgunları. Dağı jolu mayramınızlar kutlu olsun. Aldığınızda da Asel Turdaliyeva. Kol çağırsız olağız. Жыйырма апрель Бишкек шаарынын 144 жылдыгы. Андыктан барыңыздарды биз чын жүрөктөн куттуктайбыз. Бүгүн өзгөчө Алантоо аянтында мыкты жогорку деңгээлде концерт болуп жатат. Анткени Бишкек шаардык мэриясы жана Марал радиосу менен биргеликте мына жогорку деңгээлдеги концерт болуп, аткаруу аны алып баруучулук вазыйфасы мага жана кесиптешим Кундуз Казыбек кызына жүктөлгөн. Мен эмне кааламакмын Борбор калабызга? Өмүрү узун болсун. Борбор калабызда ар дайым бактылуу үй бүлөлөр көп болсун. Өнүгүп өсөлү, Кыргызстаныбыздын эртеңки келечегине кеч кирбесин. Бар болуңуздар, анан Марал радиосу бийиктике бирге. Сыр бар чан билбес мага дайым. Бишкек биз бала кезден бери байыралып көнгөн шаарыбыз. Бүгүн ушул кубанычтуу күн менен бардык Бишкек шаардык тургундарын куттуктайм. Шаарыбызга эми өз болуп көнүп калдык. Шаарда төрөлүп чоңойбосок дагы, ошо шаарда биздин алтындай болгон балалык кезибиз, эң мыкты студенттик кез учурларыбыз өттү. Андыктан шаар биз үчүн ар дайым ыйык, ар дайым ушул жерде төрөлүп өскөндөй биз үчүн кымбат. Бардык шаардыктарды майрам менен куттуктайм. Вечерним городом моим проплывают тени вечеров. Как прекрасен ты в такие дни на вечерних. Бишкегим, Бишкегим, Борборум, увидишь всю красу, чем опять. Бүгүнкү Бишкек шаарыбыздын туулган күнү менен чын жүрөктөн куттуктайм. Жана Марал радиосунун жааматына дагы чын жүрөктөн баардык жакшылыктарды каалайм. Элибиз тынччылыкта жашап, молчулукта жашасын. Бар болуңуздар майрамыңыздар менен. Бишкектен ушул жерден агарып көгөрүп, Бишкектен сүйүмдү таптым, Бишкектен балалуу болдум, Бишкектен ушундай бир бийик даражага жеттим. Кудайга шүгүр, ошон үчүн мен Бишкекти эч чамбайм, эч жакшы көрөм, кучагыма жай берем, отуп сагынырым алыска чыксам Бишкегимди. Я тебя люблю живи. Как прекрасен наш родимый край. Урматтуу Бишкек шаарынын тургундары, жашоочулары жана албетте эле чет жерден, алыс жерден, жакын жерден келген коноктор, сиздерди бүгүнкү Бишкек шаарынын 144 жаш курагы менен чын жүрөктөн куттуктайлык. Шаарыбыз өнөгө берсин, өсө берсин. Шаарыбызды сүйөлү, колдойлу, тазалыкты сактайлы. Мен баардык биздин Бишкек шаарынын тургундарына кайрыла кетмекчимин. Патриоттугубузду ошону менен көргөзөлү. Анан Бишкек шаарыбыз өнөгө берсин, өсө берсин. Биз колдон келишинче салымызды кошо берели. Ал калай бир Бишкек, ал калай бир Кыргызстан. Куттуктайбыз. Бүгүнкү майрам менен чын дилимден куттуктайм. Себеп дегенде бүгүн 144 жыл болду. Кудай буюрса эмнеге жылы 145 чоң юбилейлик майрамы болот. Азыр болсо ошол 144 жылдыгын белгилеп атабыз. Бардык
тургундарыбызга ийгилик каалайм, ден соолук каалайм, жакшылык каалайм, тынччылык болсун. Бүгүн Бишкек шаарыбыздын 144 жылдыгы, жалпы ушул Бишкек шаарынын тургундарын куттуктайбыз. Ошондой эле бул жерде Марал радиосунун дагы Бишкек шаардык мэриясы менен биргеликте мына ушундай салтанаттуу кече уюштуруп жатат. Менимче биздин тургундарыбыз дагы өзгөчө бир маанайда болуш керек. Андыктан жалпы тургундарыбызды деги эле көрүүчүлөрүбүздү, биздин угармандарыбызды куттуктайбыз. Ушу борбор калабыздын мына 144 жылдыгы куттай анда жылдардан болсун, жакшылык жылдардан болсун, эл журтубуз аман болсун, токчулук, молчулук болсун, ден соолуктун жылы болсун. Дорогие бишкекчане, поздравляю вас с праздником. Биз абдан сыймыктанабыз ушу Бишкек шаарында жашап калганыбызга. Ушул эл үчүн кызмат кыла аткан радионун толкундары, рахмат силерге. Ушу толкундар толкундай берсин, үнүңөр жаңыраа берсин. Эл журттун ушу сүйүмчүлүгүнө ээ болгон жакшынакай жаштардан боло бергиле. Ишиңерге ийгилик. Үчүн мырзалар бийлик үчүн бирим деген элимди дек чебеген. Бир бүтүнгө айлансак улутпуз биз. Бирикпесек улуттук куруттук биз. Кыргырлардан жыйналган жыйын эмес, кыргыз деген улутпуз. Улутпуз биз. Жашыл шаарыбыз ар дайым дүркүрөп өнүгүбөсүн дейлик. Калабыздын 144 жылдыгы кут болсун. Элиге токоймунда эми со мной, Фрузе.